салды куруш 7 жыл максат болгон. Анан үйлөр кымбат болуп, жер да кымбат болуп, 2008 жылы кризис болгон. 2009 жылы баалар түштү үйгө. Ушу үйдү таптым да. Биякта центральный канализация бар, свет бар. Көчөсү жакшы, анан центрге жакын. Жакты да мага. Өзүм кол менен салдым. Бул технология, канадская технология. Бул технология боюнча Америкада, Канадада жыл сайын 1,5 миллион имарат салынат. Бул мына кирериш. Бул жак келечекте тренерский болот, бул жак. Тренерский комната болот бул жак. Бурса азыр кичине ремонт болуп атабы. Бул жак кирериш. Киргиле, кош келиңиздер. Ремонт өзүм кол менен, өзүм күчүм менен. Кичине балдар келишет керинде учениктер жардам беришет. Ата көзүм эле өзүм көтөрүп эле кичине канча ача түшөт ошончо бияка салып залга. Бул эми масат болуп атпайбы? Зал мондай киргенде чтоб мондай жана комната эмес, а ачык болсо жакшы да, студия болуп. Адам мондай киргенде көздө сразу баары көрүнүш керек да. Бүт помещение. Ринг турабы, мешоктор турабы, эмне турабы, ошо жакшы да психологический адамгачы. Тактайдан кылынган зал. Тактайлар бул. Атайын бул технология бар канадский. Ичинде тактай, пенопласт, үстүнөн OSB отделка. Полу резина, стандарттын дүйнөлүк боюнча стандарт боюнча. Душевойлор пока булар деле ремонт. Пока азыр ремонт болуп атат. Пока ушундай состояние, эки душевой бар. Пока эки душевой бар, туалет бар. Бүт суу бар, ысык суу бар, муза суу бар, балдар кенен жуунат. Раздевалка азыр пока кыла атам, азыр буюрса. Да, бир жылдын ичинде буюрса бүтөт го. Баары жакшы. Бул аякты снаряды зона. Бул атайлап жасанган болчу мондай конструкция кылгам. Темирден. Имаратка потолторго нагрузка болбош үчүн. Азыр дүйнө боюнча ушташталышат. Грушалар атайлап мондай мешоктор мисалы. Специально заказ кылгам. Ларды мен атайын заказ кылып, мастерди чакырып, көрсөтүп, размерлерин берип, мага ушуна кылып бер деп. Эми жумуш көп биякта. Биякта мына могул жерде менде тематический зона болот. Могул жерде мына нерселер илинет, азыр ушуларды кылыш керек болуп атат. Анан рингди оңдош керек болуп атат. Рингди жана стандартына келтирип, бурчтарын бүтүрүп, жаштаткан эме канаттарын бүтүрүп, анан ойлотам. Бир 15 сантиметр кичине бийигирээк көтөрүп рингди. Анан азыр балдар көп, залга көп келтирип атат. Анан ойлотам, мүмкүн муну мешокторду тиякка өткөрүп, тиги аркы зонага. Биятанда дагы бир рингди коеюн деп жүрөм да, ошо ойлор болуп атат азыр. Пока мондай дилемма болуп атат да меники. Биринчи мондай стойкалар коюлат. Мындай стойка коюлат. Анан тростор. Ичинде трос, үстүнөн неме мондай атайын неме бар, губкалар бар, атайын орлот. Анын үстүнөн дагы покрытие бар да. Ринг, маттар сөзсүз мына аябай жакшы неме эң акча кете турган мына маттар да, жакшы маттар. Российский мат болгон, ушул матка эле 40 миң кеткен. Убагында достордон карыз алып, российский матты алып, үстүнөн мына покрытие эле 15 миң. Башында мен футболист болчумун. Анан ушинтип боксуга кызыгып, акырындан боксуга келдим. Башында сразу эле Ак жол агайга келдим, биринчи агайым Ак жол агай. 4 жылда спорт чебери болдум. Кыргызстан 4 жолу уткам. Могу акыркы 2017 неме? Экинчи орун болуп калдым. Залга келгиле, тренировка кылгыла, режим кармагыла, көчөдө көп жүрбөгүлө. Аз көп жаштар компьютер деп, компьютер Sony деп кетип калат. Ал жок. Тренировка кылыш керек. Мээрим 4 жолу Кыргызстандын чемпиону, 4 жолу аялдар арасынан. Мындай чемпиону бир гана кыз бар да бизде Кыргызстан боюнча. 4 жолу Кыргызстан уткан. Мастера спорта. В одну кучу. Давайте, мастера спорта. Все, пожалуйста. Сидер, хорошо, сидер, наш пятый. Мерим. Сидер. Бембеха кошу. Бадара маху. Вот, я пятый.
Малберг аташтай келет, эшо, телешо аташтай. Бердаш, бирөө рес алат. Төртөн рес тесиңер, макул. Ары 2-3 сайын тамашасыңар. Дайма пересменка. Общий жумуш ошондо 3 раунд 8 мүнөттөн болот. Барбы? 8 мүнөттөн 3 раунд. Барбы? Даярсыңарбы? Ана колдорду сып койгула. Бокс. Ар бир тренерде өзүнүн школасы бар керек да, мектеби. Ар бир тренердин өзүнүн стили бар. Болсо 2009-2010 жылы өспүрүмдөр курама командасын баштырчу болгон. 2011-2012 айлар арасында ага баштырчу болгон. Анан 13 жылдан баштап 13, 14, 15 жылы эркектер мештегинде курама команда, улуттук курама команда менен. Ал часа мен дүйнөлүк чемпионаттарга барып, Азия оюндарына барып, Азия чемпионаттарына барып эми сен мындай жана чыгат да өзүң мындай көз карашың, өзүң мнениең чыгат. Тренкалар жөнүндө, мисалы, негизи бокс жөнүндө эле. Анан бир мындай маштыру келет, ошо карата стиль менен, да? Анан ошон үчүн 13-13 жылы ошо залды салып баштадым да мен. Биринчи фундаментин куюп, биринчи жылы фундамент койгон. 40 куб өзүм карызга эме алып, бетон мешалка алып, баягы огород болгон да ошо. Бетон куюп, биринчи жылы, экинчи жылы каркасты көтөргөм. Каркасты көтөрүп, тактай каркас көтөрүп, тамашын жаап, үчүнчү жылы утепление кылгам. Утепление кылып, обшивка кылып, 16 жылы ичинен дагы кичине жумуштарды кылып, светтерди өткөрүп, сууларды өткөрүп, полдорду бүтүрүп, покрытияларды жана экинчи слой кылам да, жылуураак болсун деп зал деп. И 17 жылы акырынан залды иштетип баштадым. Бирок ремонт дагы көп биякта жумуш. Акырынан куриса, кудай буйруса бүтүрөм го. Канча жыл болду? Эми барда балдар ар кандай машыгат. Эми чынсам упор эми баары бир жана сарнатель боско упор да. Таланттуу балдарды издеп таап арасынан мына жана көп бала масса балдар келет. Эми берки тренер мисалы жөн эле акча таппай бар. Бар да эми жана коммерческий залдар, чоң залдар билесиңер эми жана бизнес эле. Менде эми андан тышкары таланттарды табыш да. Мына рингте эле мына канча балдарым бар азыр. Азыркы моментте 4 мастер спорт бар менде. Эң биринчиден мен боксту Салават областынын Көк Жаңы шаарында баштагам. Ал жакта классташтарым барчы. Өзүм футбол менен машыктым башта. Анан ошо классташтарым аркылуу барып калгам. Кийин окууну бүтүп келип 2012 жылдын аягында Ак жол агайга өткөм, Ак жол Азыбековго. Өтүп анда Спартакта агай иштечи, ошол жактан ашып, анан кийин агай бул залды өз колу менен, өз күчү менен салып, салгандан кийин биз да бирге жардам бердик. Анан ошондон бери ушул жакта кылып атабыз. Биз үчүн атоо болуп калды. Эми мен студент кезимде бүт жагынан жардам берчи, бүт жагынан тамак жагынан, кийим жагынан, бүт жагынан жардам берип, ушул мастер спортта да ошо агай аркылуу болгон. Андан кийин ушул универсиадаларды уттум. Кыргызстанда 3 жолу 3 болдум, 1 жолу 2 болдум чемпионат. Андан кийин универсиаданы утуп студенттер арасында биринчи чемпионат Азияга барганбыз. Биздин залдан үчөөбүз барганбыз. Ал жактан Адет Батыралиев экөөбүз место айланышып келгенбиз. Адет Батыралиев 3, мен 2 окуген студенттер арасында Азияда биринчиден. Ошол эле жылы 2016 жылы кайра Тайландка агай экөөбүз бул жактан залдан чыгып дайындандык. 29 күн агай экөөбүз эле дайындаганбыз 2. Анан Тайландтан да студенттер арасында чемпионат мерада 3 болуп келгем. Андан кийин мына 2017 жылы чемпионат Кыргызстанда 2 болуп калдым, финалда Кабаш, Нурлан Кабашко утуп калдым. Мына андан кийин дагы быйыл дагы Кудайым буйруп Калмыкияга дүйнөлүк чемпионат студенттер арасында барып, ал жактан дагы коло медаль алып келдик. Спорт аркылуу көп достор табабыз. Көп ким менен дос болуп, көп жакшы кишилер менен тааныш болуп, спорт менен машыгып, өзүнүн ар бир адам ден соолугун чындай алат. Анан эң биринчиден адамгерчиликке тарбиялайт деп ойлойм спорт. Мен билем, что чыныгы спортсмендер адамгерчиликтүү жана Кыргызстандын желегин Кудайым буйруса дүйнөгө таанытканга аракет кылат деп ойлойм. Бокс кетти 11 мүнөт. Мастерлер шашпай спокойно. 15 мүнөт. Ал азыр жана балдар көп мушташты. Иштешти, бир жарым сааттай урушту. Кичине чарчашты. Анан азыр жана бойдон кийин жашы да скалка восстановлениячы. Жашы жана кичине жана бучундары бошоп. Жана демалгандары кичине ордуна келип спокойно жана бир күнгө келет. Залдан чеч керек. Бул негизи жана тренировочный процесске кирет да. Подготовка маалында.
Верный стрелка башына бересиз, кезде аягына бересиз. Мына мисалы бүгүн спаррингтер болду, аягына берип атасыз. Восстановлениеге кайта жана балдар кичине өзүнө келип кичине демалышып. Жок, азыр кичине мындан кийин гимнастика алышат. Болду ошо мен. Азыр турнирге жакында тренировка кыскарып баштайт. Мен стандарт боюнча где-то эң көп 1 саат болуш керек тренировка. Тренировка жана мисалы турнирге көбүрөөк убакыт болгондо балдар 2 саат кылышат тренировка, кээде 3 саат гана беришет. Бирок турнирге жакындап баштаганда ооба, эки маалда кылдырабыз. Жок, азыр жок, азыр жок уже. Просто балдар уже ал этаптан өтүштү. Атаптан өтүп, азыр балдар уже 1 жумадай калды. Азыр 1 сааттык тренировкалар, в основном интенсивный, максимально специальный тренировка. Подведенный специально деп койду да, буну жана уже ашык темелерди алып салабыз, упражненияларды көп. Агрессия кетип калат балдарда. Залга келип кичине мында урушуп мушташкандан уже кичине тынчып калышат балдар. Энергия кетип. Анан эң жакшы бокс бул эмес жана бул система воспитания деп койду да, жана балдар түшүнөт ошо жана бекер урбаш керек, бекер жана муштун жана топмотобо. Залга да бүт энергия кетирип анан жана түшүнөт да, бул спорт. Булар спортсмен болуп психология өзгөрөт. Баланыкычы. Ана түшүнөт, а бул туура, бул туура эмес. Көчөдөн урушпаш керек экен, жок, уят. Кыйын болсоң турнирге чыгып өзүңдүн күчүңдү көрсөт, өзүң менен теңдер менен деп. Бизде ушундай да бокста бизде психология. Үй билем, спортивныйда бардыгычы. Мен байкем деле бокс менен катышат элем, байкем айткан ошо тренировка кыл деп. Ага чётко мондай приёмдорду үйрөтөт. Башка залдарга барсаң, башканда урушат мындайчы. А мо ага жол агай чётко үйрөтөт да ошо ударларды. Ошо көчөдө мушташпагыла дейт. Только мо если мушташсана только спаррингтерге чыгып, соревнованияларга чыгып мушташкыла дейт ошо. Досторума күндө чакырам мо боксгачы. Ага келишет, алар деле 5-6 ошентип келишет. Мына дейти доска турат, менде деле цифралар менен задача беребиз ар кандай да, упражнениялар болот да, мышленияга. Гимнастика да, мээге гимнастика керек обязательно. Задача беребиз, мисалы азыр 1-ден 10го, 1-ден 10го, 1-ден 10го, 1-ден 10го. 4 рядды чогут. Давай, сети сага. Убакыт. Бокс. Кет. Бат бат бат. Мына мисалы бул жана да, балдар мисалы бул көздүн тездигине да, тез таап, тез орнуна коюш керек да. Бул ооба. Сандар туура коюп, задание берем. Мисалы 1-ден 10го, кез-кезде 10-дон 1-ге коюп коем балдарга ар кандай да. Мына булар баарын көрүп, бир моментте, бир заматта таап, бойдо мисалы ушундай болот да. Мисалы жана бала чыккандан кийин бала общий сразу көрүш керек. Кайсы соку келет атабы, астынан келет атабы, капталдан келет атабы, түз келет атабы. Бул ушундай немелер, упражнениялар жардам берет да балдарга. Карсыласынын сага соккун узатып, табыш керек болот. Ооба да, ооба да, табыш керек да. Просто сен мисалы мына мисалы уруп атабы, сен муну коргоондо билишиң керек, плюс сен уже кошуң керек. Азыр тийине жооп берем и мына бизде мисалы жана 3 основной действие болот да, единоборствода. Мисалы вызов атакага. Возможно, мен жана соперникти чакырып атам атака, а мени уруп атат. Мен уже возможный контрдействие кылып атам, еще жана айтканда мен уже заранее чувствую, что ал эмне алат. 3-4 шаг болот да бизде. Ал да болуш керек да. Жана мисалы шашка ойнойбуз го, беребиз, тиги бизди жеди, биз аны биятан урабыз, анан бирок биз уже билиш керек да, мүмкүн тиятан дагы 2-3 прием келет да бизге. Ооба, жана эмне деп коет да, быстрота мышления деп коет да бизде. Ментальная свежесть, быстрота мышления. Мисалы, анан ушул желательно убакыт менен берем да балдарга. Убакыт менен берилет обычно. Кача убакытта талашат? Эми желательно мына задача 1 минут берилет да. Менин стандартым 1 минут. 80 жылдары популярдуу кино бар болчу, жаштардын киносучу, өспүрүмдөр жана Ага жолтой деген аюу жөнүндө. Мен мала менин жана өскөн шаарымда, Малисо шаарында ал кино чыкканда мени жана короодогу балдар бүт оо Миша медведь деп калышкан да, медведь орустарда в основном орустар болуп анан оо аюу медведь деп эле медведь анан ошо менен Миша деп калып эле анан клубтун атын коюп атканда ошо бир маалда ошо идея кирип калды. Балдарды баштаганда жана набор баланы азыр балдарды 9-10 жаштан баштап алам да балдарды. Где-то биринчи 2 жыл балдар жана общий физический укрепление болот. Жана балдар ичинде баат катырып, жана чук атып, секиртип ичине ар күнү анан башкы школа берем, бокстун школу мектебин берип. Анан 11-12 жаштан баштап балдарды кичине турнирге чыгарып баштадым да. Мисалы мына менин балдарым мына Кутман деген бала мына мисалы. Бул шаардын чемпиону.
Алды эле бул 9 жашында баштаган. 9 жашында баштаган. Азыр 14 жашта. Уже мына чоң ой. Бул да кичинекей келип бул эми шыгы кичинекей баланы кантип карайсың шыгы деп. Кичинекей бала кичинекей бала. Бул уже агайдын жумушу. Баланы мына иште жана кызыктырып, туура нагрузка берип, туура эме кылсаң баланы эртең эле өзү тартып баштайт спортко. Бул мүнөзү кандай ошо? Мен ойлондум, бул эми спорттун чөйрөлөрүнө жетиш керек. Басып балдар баардыгы ушундай өскөн менде. Мисалы мына азыр мына Кутман 14 жашта, эми баардык келечекте барды. Азыр мына мисалы ошол мына балдар, ошол мастерлер эле мисалы. Мына Жаныбек Мусаев Кыргызстандын мына четки. Кыргызстандын 4 жолу чемпиону. Эки тарабынан 3 жолу дүйнөлүк чемпиондун чемпионатына катышып жүргөн жигит. Бул эле мына 14 жашында келип мага 13 жашында уну. Ооба, эркектер арасында, эркектер арасында. Бул белгилүү спортсмен бул. Бул кичинекейден баштап буларды акынан көндүрүп, биринчи стамнания көп чыгарбайсың баланы. Кичине спортко көндүрүп, жана көрүнүп алып, жана катуу спарингтерге койбойсуң, өзүң менен тең балдар менен чыгарып, карап, күчүн карап, кез-кезде чоң-чоңдор менен чыгарып койсоң, кичине карасаң, бала бышып келет да, уже акынан кичине жана кыйыныраак задача бересиң да ага. Анан бала ушинтип акынан өстүрөсүң. Мисалы жана бизде мурда советтик тренер айтчу да, ар бир адам ар кандай дарактай. Бирөө алма, бирөө алмурут, бирөө кайын деп коет. Мен орточо айтканда бир карата дагы мисалы булар менин стандартым, менин өзүмдүн балдарым. Жаныбек, Ыктыяр деген балдарым бар болчу, Нурлан. Булар менин балдарым 19 жашында спорт чеберин толтурат да. Нормативдүү спорт чеберин 19 жашында деп. Мурда союз маалында стандарт болчу. 16-19 жашта спорт чебери болуш керек бала. Анда бул таланттуу бала, бул кийин келечеги бар бала бул. Эси бала кичине кечирээк толтуруп калса, мисалы кээ бар да жана пози мастер деп коет да 22-23 жашта, бул уже алыс мындай результат бербейт. Спорт чебери болот, мүмкүн чемпион Кыргызстан болот андай да, бирок жана дүйнөлүктөн уже бербейт результат. Андай эми мындан күтүш кыйын. Мен ошол стандартым боюнча 19 жашта, бирок ал ошого жетиш үчүн минимум бир 11-12 жашта бала башташ керек. Катышыпчы, ошону көрсө бизге 6-7 жыл керек да. Баланы мындай формирование кылып, жана бизде бар да жана возрастной подгруппалар бар да. Өспүрүмдөр бар, кадет деп коет. Жаштар арасында бар, анан эркектер өсөт. А ошолордон эң түйүнкү жана кичүү өспүрүмдөр бар да, младший юношалар деп коет. Алар 11-12 жашта башталат да, ошолордон башташ керек биринчи. Баланы эстесе мындай алыскы максат болсо, жана дүйнөлүктөргө чыккан бала, Азиянын оюндарына чыккан бала болсо, анда кичинекейинен баштап башташ керек. Спортко катышкыла, бул спорт десооттун булбулагы. Келе көчөдө жүрбө, баспай, бекер жүрүп келе спортко. Кыргызстандын желегин көтөргүлө.